Ассаламу алейкум, достор! Жалпы эле биздин Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Жалпыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтабыз. Бүгүн 2024-жылдын 9 май күнү. Баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Адаттагыдай мен сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Бүгүн, буюрса, Ноокатта эки эле банк ачык экен: Капитал банк менен Дос Кредо банк. Достор, бул жерде сатып алуу Капитал банкта доллар 88,50, евро 94,60, рубль болсо 0,955 тыйын. Жакшы курс, достор. Себеп дегенде, мындай дем алыш күндөрү, иш жок күндөрү курстар кыйла төмөндөйт. Эми бүгүн дем алыш болсо дагы, жакшы сакталып турат. Каналга катталыңыздар, сөзсүз түрдө лайктан дагы басыңыздар аябай. Капитал банкта, достор, доллар 88,50 экен, бул жакта дагы евро 94,90, рубль болсо бул жакта дагы 0,955 тыйын. Түшкү саат, достор, эми түш боло элек, бирок 11ден 13 мүнөт өттү. Ушул сааттагы валюта курс баалары мына ушундай. Обменниктер: доллар 89, рубль болсо бул жакта дагы 0,95, казак тенге 18 тыйын, узбек сом 0дөн 70 тыйын. Аябай мындай курсту көрүп атасыздар, рубль банк менен мына валютчиктер бирдей коюп атат. Буюрса, башка банктар иштегенде дагы рубль дагы көтөрүлүп калат деген ойдобуз. Сөзсүз түрдө жаңылыкты бизден көрүп туруңуздар каналга катталып. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.